Устаз, мен университетте окуйм. Чынын айтсам, университетте бир кызды жакшы көрүп калдым. Ал да жакшы кыз оронот. Намаз окуйт. Никеге чейинки сүйүүнүн жаман экенин билем. Бирок нафсим анын жүзүн көргүсү келет. Жана аны жакшы көрүүмдү ал кызга айткым келет. Сиздин кеңешиңиз. Алла разы болсун. Анын жүзүн көргүсү келет деп эле көрүп алгансыз го зачем? Көрүп алгандан кийин көргүсү келетми? Мындай кылмаңыз. Ушунун аты такыбалык да. Эркектерге туугандар аялдардан өткөн чоң фитна жок, билип коюң. Өзгөчө мына ыймандууларга, намаз окугандарга бир арак менен жана башка казино менен алдай албайт шайтанчы. Ошон үчүн фитнатын ниса аялдардын фитнасы менен алып кетет. Бул өтө жаман неме фитна. Бул өтө жаман фитна. Кайсын элде жаштары зынага кириптер болуп калган болсо, ал элдин келечеги болбойт. Ал элде туугандар эртеби кечпи ушундай оорулар пайда болот, ата бабалары укпаган. Бул риваятта келет. Ал адам өзү дагы тууган Алла субханаху ва тааланын каргышына калат. Анын бактысы болбойт. Ошон үчүн бизге пайгамбарыбыз таза дин алып келген. Тазалык менен баш кошойлу, тазалык менен үйлөнөйлү, башка бирөөнү дагы бузбайлы, көңүлүн, оюн, өзүн, канча деген мына коомчулукта бар. Ушинтип сүйлөшүп, жүрүшүп, бирге болуп калып, анан кийин атайын нике пикеси жок, канча арам болду. Андан кийин перзент болуп калды, же ага айта албайт, же ата-энеси аны кабыл албайт. Ага болбойт дейт, проблема. Тиги каяка турмушка чыгат, ал дагы нафсини алдыра берди. Туугандар, ошондуктан иншалла бул арам иш. Пайгамбарыбыздын сөзүн, эң акылдуу сөзүн уга берели. Эң билимдүүнүн сөзүн уга берели. Ал алдына дагы билип турат эмне болорунчу. Ошон үчүн бизге боорукерлик кылып айтып атат, мынага жакындаба. Алла Кур'анда айтып койду, ла тaqrabu zina. Зына кылбагыла деген жок. Зынага жакындабагыла. Жакындабагыла деп атат. Себеп дегенде, тууган, ал жерде сен өзүңдү кармай албайсың деген сөз. Ошон үчүн жакындаба, бер жактан эле тормуз берип атат. Бекер айтылган эмес. Жөн атыр себинген максаты көз зына кылат, тил зына кылат. Булардын баары бекер айтылган жок да, тууган. Ошон үчүн иншалла карап, эгерде ушундай эме болуп калса, анан көрөк ата-энесине жуучу салгыла. Адресин билсеңер болот. Анан эгерде макул боло турган болсо, азыр нике кыйдырып койгула. Тойду эмдиги жылы кыла берели. Тойду эмдиги жылы кыла берели. Ал зарыл эмес го. Бирок арам нерсеге токтоо, немеден өзүн токтотуу керек да. Мен бир досум менен иштейм. Ал арак ичип турат, ичпесе жүрөгүм деп кыйналат. Анан мен алып келип беремин. Ошондо мен күнөөлүү болуп каламынбы? Кандай кылсам болот? Күнөөлүү болосуң сөзсүз. 10 кишиге маалат айтылган. Арак жасаган, ташыган, куйган, сатып алган, саткан, ичкен. Анан өзүң айтмакчы, мына алып келген. Бардыгына күнөөдө шериктеш. Калпене жүрөгү ооруйт аны. Шайтан внушать этип койгон, ушинтип арак ичпесең жүрөгү ооруйт. Мен конкретно айтайын, бул таптакыр бул шайтандын сөзү да, бул. Точно шайтандын сөзү, бул өзүн өзү алдап аткан. Кудай кааласа иншалла, ал арак таштап койсо оңойланат. Даватка чыксын, көбүрөөк узагыраакка чыксын, жакшы адамдардын чөйрөсүн тандасын, корсакты жакшы тойгозсун, болду, жөн эле калып кетет. Сигаретти калтырыш кичине кыйыныраак. Сигарет чеккендер. Түтүнгө тияк неме болуп, баш ооруп неме болуп, арактарга Кудай кааласа, ага караганда иншалла өсө жеңил. Бирок ташыбаңыз, болбойт, арам нерсе. Өлүп калам, өлүп баратам, больницага барып койгула, все. Мен кичинемде апам менен устаз, мен кичинен
Кичинемде апам менен зына иш болгон, канча жашта экенди толук билбейм. Атам Россиядан көп жыл келбеди, анан мени менен болду деп ойлойм. Алла өз кечирсин эмне кылсын. Истигфар кылгыла, арам нерселердин бардыгынан истигфар, тооба. Мурунку арам жашоолордун баарын ташташ керек. Аларды эстебеш керек, айтпаш керек. Алладан күн сайын ыйлап көз жаш чыгарыш керек. Садака дагы берип тургула, ыйлап дагы тургула. Истигфар садака, истигфар садака. Бу тообанын эшиги ачык. Мен үйлөнгөнмүн 4 ай болду. Аялымдын ата-энеси менен менин жашоомдо киришип ажыраштырып жатат. Аялым үйдө болгон нерсени ата-энесине айтып барат. Ата-энемди ыйлатпайт дейби? Ыйлатпайт. Мени дагы көзгө илбейт. Сыйлабайт. Мени да көзгө илбейт. Теке бер. Кандай кылсам болот? Ата-энем ажыраштырып жатат. Кеңешиңизди. Тууган мындай. Bunun бардыгы караңызда. Biz erkek болсок, аял аялдай болот. Эркектик милдетти аткарбасаң, азыркындай проблемалар болот. Алла Таала эркекти жоопкер кылып жараткан. Милдетибизди билейли, өзүбүздү күнөөдөн сактайлы. Үйдө таалим болуп, үйгө эртерээк келиңиз. Аялды жакшы көрүңүз, кызматына жардам бериңиз. Чогуу машаалла ибадат кылгыла. Чогуу намазга тургула. Чогуу Куран окугула. Чогуу зикир кылгыла. Буга мындай кош көңүл болбоңуз. Биз түшүнбөгөн, шайтан алсырай турган, руханият күчөйө турган өтө сырлар бар бу жерде. Ушинтип таалим кылып койсок ушундай болуп кетеби? Ошондой болуп кетет. Кайсы үйдө таалим болсо периштелер келет. Периштелер келген жерде шайтан качат. Шайтан качкан жерде азгыруусу кошо качат. Шайтандын азгыруусу качканда азыраак ачуулана баштайсың. Бири-бириңерди жакшы көрүп, айыптарыңарды жашыра баштайсың. Аманаткөй бол. Ихластуулук, иманды бекемдеген үйдөгү таалим менен болот. Үйдөгү ибадаттар менен болот. Анан көчөдө өзүңүздү такыба алып жүрүңүз. Сиз ар кыз менен сүйлөшө берсең, ал деле айтат да, мен деле сүйлөшө берейин. Мен деле сүйлөшө берейин дейт. Урматтуу устаз, өткөндө акыйда тахавия сабагында айттыңыз. Ал-Кайда болсоңор да силер менен бирге. Алла кайда болсоңор да ал кайда болсоңор да силер менен бирге деп. Бул аят жөнүндө Абу Ханифа айтат. Кагазга мен силер мененмин деп, бирок заты менен мен бирге эмесмин деп, жана Ибн Аббас айтат, Алла илими менен бирге деп. Аллахтын заты сыпаты бир деген пикирде сизден башка кайсыл аалымдар карманчу дейт. Алла разы болсун, атым Жаныбек. Мындай туугандар. Алла Таала жисим эмес, ушуну жакшы түшүнүп алыңыздар. Бирге боло турган жисим деп коет, түшүнөсүзбү? Жисим эмес да. Мутакаллиминдер де ихтилаф болгон. Ушул акыйда илиминде алгачкы адамдарда Алла Таала өзүнүн вujud заты менен биргеби, же илим кудурети менен биргеби? Чүнтү Кур'ан-ы Каримде "Ва хува ма'акум айнама кунтум", силер кайда гана болбогула, ал силер менен бирге дейт. "Ва хува" деп Алла Тааланын өзүнө барат да булчу. Бирок азыр мисалы эми карап туруп, кээ бирлерден анда ажатканада делеби, путта делеби, ар жерде дегенде неме болуп калат. Силер менен кайерде гана экөөң болсоң үчүнчү Алла, үчөөң болсо төртүнчү Алла, Алла илими менен, кудурети менен депчи. Макулбу? Бирок ушул жерде Алла Таала субхана ва таала заты сыпаты эки башка нерсе эмес. Адамдардын акылынан чыгыш үчүн ал кайерден биз ушул жерден адашып атабыз, угуңуз. Кайерден биз жерде туура эмеске кетип атабыз, качан биз аны жисим дегенде. Мисалы, Кур'ан-ы Каримди жаттаган кары. Бул Кур'ан-ы Карим каякта? Мээсиндеби же жүрөгүндөбү? Барыңыздарга суроо. Кур'ан каерде болсо мейли. Кээ бирлер мээсинде дейт, кээ бирлер жүрөгүндө дейт. Макулбу? Так. Эми Кур'ан-ы Карим менен бул киши ал кайсы? Мээсинде, жүрөгүндө, ал жисим эмес да.
Эгерде мына Кур'ан-ы Каримди ала турган болсо, ушу менен ажатканага барса болобу? Айтат да, бу акмаксың го сен. Кур'ан менен ажатканага кирдиңби дейт. Качан жисим болсо өкүмү бөлөк болот. Эми бул жөн эле кире турган болсо ажатканага, өзү кары, кирбей коюш керекпи? Кур'андын урматына. Кур'андын урматына кирбей коюш керек. Ал жисим эмес ал. Бул жисим. Бул өкүм бөлөк, бул өкүм бөлөк. Так, мисал айтайын, бир эле мисал, экинчи бир мисал. Азыр Алла Таалам баарыбызды Рамазан айга эсен аман жеткирсин. Амин. Рамазан ай келди деп коебуз. Рамазан ай каерде? Мечиттин ичиндеби, жокпу? Эшиктеби? Асманда, суда? Каерде болсо Рамазан айбы же кандай? Кандай дейсиң? Жисим эмес бул. Ажатканаңда деле Рамазан ай. Ошол жерге ичип койсо болобу? Биякта Рамазан ай жок деп. Туугандар, анан караңыздар. Жисим менен жисим эмести жакшы түшүнүш керек. Болбосо, сен сокку жей бересиң, акылдан адашасың. Биз качан аны жисим деп атабыз? Алла субханаху ва таала жисим эмес. Нахну акрабу илейхи мин хаблил варид. Биз силерге күрө тамырдан дагы жакынбыз дейт. Кандай жакын Алла өзү билет бол. Бирок Алла жисим эмес. Экөөң жүрсөң, үчүнчүсү. Ошон үчүн баягы жалпы эме келгенде Алла илими менен бирге, кудурети менен бирге, бул астан тарика. Бирок ошол Алла субханаху ва тааланын сыпаттарын сабит кылып атканда, Алланын затын нафи кылып салыш болбойт. Жокко чыгарып салыш болбойт да. Ошон үчүн жөн эле бул жерде ыйман келтиргенибиз жакшы болду. Алла жисим эмес, акылыбызга түшүнбөйт. Рамазан айтайын, сен азыр түшүндүңөр да. Рамазан кантип кармап бересиң? Кантип көрсөтөсүң? Көкпү кызыл ой жисим эмес бул. Алла субханаху ва таала акылдан жогору көп. Түшүнүктүбү? Ошон үчүн Алла субханаху Кур'анда айтып атканы, каерде гана болбогула, Алла силер менен бирге. Алла субханаху ва таала жисим эмес. Мен Алла таала илими менен, кудурети менен бирге. Токто ушу менен караш. Себеп деген ихтилаф болгондо уламалардын ортосунда да мурдагы мутакаллимдер. Шафак деген эмне? Каза намаздын мечитте окуу жакшыбы же үйдө? Ниет кандай кылуу керек? Шафак деп коет, күн баткандан кийинки. Биринчи күн батты, баткандан кийин кызыл ошо батыш жактан чыгат. Кызыл өңдү көрдүңүздөр беле? Ошону шафак деп коет, шафакыл ахмар. Ал кызыл баткандан кийин ак чыгат, баягы. Ал актан анан жоюлуп, барып капкараңгы болот. Ошо куптандын убактысы болот. Кызыл менен ак бул шамдын убактысы болот. Кызыл менен ак эмненин убактысы? Шамдын убактысы. Бизде фатва ошо кызылга, шафакта окуп. Каза намазды караңыз, үйдө окуган эң абзел. Каза намазды үйдө окуган абзел. Ниетин кандай кыласыз? Ошо ниетин мен жашоомдогу эң алгачкы мойнумдагы багымдат намаздын казасын деп ниет кыласыз. Күн сайын, күн сайын эмес, бир күндө мүмкүн, 5-6 күн окушуңуз да мүмкүн. Ар биринде алгачкы дей бересиз. Ар биринде эмне дей бересиз? Алгачкы. Азыр эми сиздин эсиңизде жок да. 13 жашта, канча жыл мурда багымдат намаз каерден каза болгон? Эсиңизде жок. Ошон үчүн биз алгачкы деп айтабыз. Мына 10ды караңыздар, алгачкысы бул болот. Багымдаттын ушу алгачкысын окудуңуз. Эртеси күнү же болбосо кийин, андан кийин окусаңыз алгачкысы мына болот. Андан кийин алгачкысы кайсы болот? Бул болот. Алгачкысы кайсы болот? Алгачкысы. Ушинтип кете берет. Анан мойнуңузда ушу бирөө калганда алгачкысы ушул болот. Адашып бир экөөнү окуп алсаңыз нафилге кетет. Азан коматы жок эле окуу. Азан комат экөө тең сүннөт. Эгерде казаңыз аз эле болсо, анда бир азан айтасыз, жана калганын комат менен окуй бересиз. Эгерде казаңыз оптон болсо, ошого кетирген комат азандын ордуна казага кетириңиз. Каза фарыз. Менин суроом мындайча. Көк жарда бир көзү ачык бар. Менин периштем Микаил дарылайт, сыйынгыла деп сажда кылышат. Менин жакындарым барышат, алиязу билля.
Sarih kufur бул. Mikail же жин экенин түшүндүрмө берип койсоңуз, сабакты угуп, өздөрү таразалай болчу, өтө жаңылып жатышат. Аллахым разы болсун сизге. Туугандар, Mikail ол периште. Ал келбейт. Анын башка иши бар. Жабраил, Mikail, Исрафил, Азраил алардын совсем башка иши бар. Анан кийин периштелерге сыйынып болбойт. Караңыздар. Христиандар не dedi? İsa ibnullah, Allah'ın balası деп, İsa деп, balası var деп, bular adашты. Жөөттөрдүн bir тобу ne dedi? Uzayr ibnullah, Uzayr Allah'ın balası деп, алар adашты. Müşrikler ne dedi? Perişteler el-melaike banatullah, Allah Taala'nın kızları деп, bular adашты. Bularga sajda kılıp bolboyt. Sajda bir Allah'a gana. Allah'a gana. Perişteler elbette sıylay turgan mahluklar. Allah nurdan jaralgan. Allah bu Allah'a çakırıp atkan sıyın işkere tiyakpıyak al bolboyt. Al sığın bir cin özün atın Mikail koyup algan. Cin ne koyup algan atın? Mikail koyup algan. Cinler ele emес, Afrika barsanız Mikail degen adamlarda da var. Çok seriosna. Allah Afrikanistler Cibril деп koyat, Jabrail degen çoğun karı var. İsrafil degen atlar var, al jakta şunday atlar var da. Adamdır atı. Biz menen okuytulab aldılar. Atın kimse Jabrail. Maşallah dedi. Onu biz menen okuyan biri ola Jabrail degen bala var da. Birösünün iğnesinin atı Mikail oldu, özünün atı Jabrail mi? Oşaytı o jinler at koyup aldı, bu kulak ataya oturttan da göz açtı. Aytadat mına men Mikail'im dedi. Al Mikail al, perişte Mikail emes al, jinni al. Түшүндө көп элдерге мечитке баян айтуучумун. Машина айдасам кыйналчумун дейби, билбейм муну. Мында тагы жазып берсеңиз да жакшы болот эле. Жакшы окуя албадым, түшүнүксүз болуп калды. Да баягы биринчи окугандар бар эле, ошолор бергиле мыналар. Мен биринчи курста окуйм. 3 ай мурун мындай тунугураак тагыраак жасаңыздар, мага да жакшы болот, сиздерге да жакшы болот. Мен биринчи курста окуйм. 3 ай мурун нарындан келгем. Бишкекте дагы 5-6 жыл жашашым мүмкүн. Сурайын дегеним, касыр намазды кандай кылам? Мисалы, куптан намазын 4 рекетине, парыздын канча убакытка чейин 2 рекет окуй берем. Жок, сиз эгерде 5-6 жылга чейин келген болсоңузчу, болду. Бишкекте сразу эле толук окуйсуз. Вообще касыр окуйсуз. Бул жактан нарынга баратканыңызда жолдо касыр окуйсуз. Макулбу? Нарынга барып, нарында үйүңүз болсочу, барар замат толук окуйсуз. Анан кийин кайра бул жакка келгенде жолдо касыр окуйсуз Бишкекке чейин. Бишкекке келгенде 15 күндөн ашыгыраак тура турган болсоңуз, автоматически толук окуйсуз. Түшүндүңүзбү? Мен Москва шаарында жеткирүү кызматында иштейм. Күндөлүк керектөлүүчү азыктарды ташыйм. Арасында адал эмес азыктар аралашып калат. Ошол тапкан акча адалбы? Арак, чочкон этин ташыган болбойт. Ничего эмес. Жеңил берет. Сыйкыр же болбосо жин кирип кеткенин кантип билсе болот? Адам кандай болуп калат? Сыйкыр кирген адамга Бишкек шаарында кайсы жерге алып барса болот? Мындай сыйкыр менен жин экөөтөн киргенгечи, ал сөзү орундуу эмес болуп калат. Сөзүнөн тайып, көңүл тартпай, ар ким менен урушуп, макулбу? Анан албетте кайсынысы сыйкыр, кайсынысы жинден, аны кээ бир адамдар билсе керек, onu өзүнүн адисинен сурап көрүш керек. Мен билбейм. Кайерде окутабыз дей турган болсоңор, көбүнчө мына Московский Гоголяда центральный мечит бар. Ошол жерде сопулары бар, окуй турган дамыналар бар. Андан сырткары мына Баха менен көтөрүлгөнүңүздөрдө, Баха Южный магистраль менен көтөрүлгөндө Ас-Сунна деген ошол жерде медициналык борбор бар. Вот ошол жерде дагы ошо сыйкырларды, жиндерди окуйт. Кредит боюнча кененирээк айтып кетсеңиз, мисалы, кредит алып, мал алып атышат, үй эмеректери, үй салып атышат, кредиттен кутулушту, бирок кандай болот, адал болобу, ушул жөнүндө көбүрөөк маалымат бериңиз. Процент таксырлар болбойт.
Шариятыбыздын бунун чечими, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ачык айтып койгон. Эгерде бирөөгө процент берген болсоңуз тууган, ошо проценттен акча келип калды, анда өзүңүздүн баягы негизги дасмияңыз бар го, 10 миң сом бербедиңиз беле? Үстүнө 5 миң сом кошуп бербедиби сизге? Ошо 10 миң сомду алың дагы 5 миңди жок кылып. Канча үстүнө тапкан болсоңуз, кредит менен келип калган болсо, аны садака кылып бериң. Бейбечараларга кетирип бериңиз. Анан ушуга чейин билбей кылып алган истигфар тооба кылыңыз. Дуа кылганда Аллага сиз деп кайрылса болобу? Кайсынысы жакшы, сиз дегенби же сиз деп кайрылуу? Сен дегенби? Жок, Алла Таалага сен деп эле кайрыласың. Я Алла кечиргин, хидаят бергин, рызкы бергин, өзүң сактагын деп. Сактап коюңузчу дебей. Сактагын деп. Иштеген жеринде паракорчулук көп. Бирок ал жерде иштегенде ыраазычылык кылып, чаевой деп акча берсе, ошону алса арам эмеспи? Кээ бирлери акча сурашат, аткарган кызматы үчүн, печать басканы үчүн дейт. Бул болбойт. Өзгөчө мамлекеттик кызматта атайы айлык бар. Алардын соцфонд төлөт, мамлекет атайы айлык берет, биз баарыбыз налог берип атабыз ошолорго. Туурабы? Ошолордун баары бул жерге келет, свет төлөп атабыз, башкасын төлөп атабыз, налог болуп атат. Алардан ошого мамлекеттин кызматы иштеп атат деп айлык берип атат. Анын үстүнө кылган акысын ала турган болсо арам болот. Андан сырткары сиз кызмат кылыңыз, документтерин алып жазып бериңиз. Жумушуңуздан сырткары, бул сиздин жумушуңуздан эмес да? Же болсо башка дагы бир кызматтарды кылып берип акча ала турган болсоңуз, анда бөлөккө. Саат 9-дан 5-ке чейин иштейсиз, 5-те жумуштан чыктыңыз, 6-га чейин мейл кандай кызмат көрсөттүңүз, анда акча алыңыз мейл. Эгерде частный компания боло турган болсоңуз, анда бөлөккө. Анда акчаны жакшынакай коюп, каалагандай өзүңүз менен макулдашып, кардар менен сүйлөшүп ала бересиз өзүнүн жолунда. Албетте адамдардын муктаждыгынан пайдаланып, акчаны көбөйтүп койгон жакшы эмес. Шариятта эркек киши үй бүлөнү, аялды багууга милдеттүү. Аял киши үйдө бала багып, өз тиричилигин кылыш керек деп түшүнүп атабыз. Тескерисинче, күйөөсү оорулуу болуп, аялдын жардамына муктаж болсо, бардык маселени аял киши чечип, бүт оорчулукту өз мойнуна алса, аялдын алган соогу кандай болот, же күйөөгө итаат кылбаган абалда болуп, сооктон кур калабы? Ушул жүрөктү өйүгөн суроого кеңири жооп берип коесузбу? Эми эгерде күйөө келе ушу ооруп калган болсо, өзү акча тапканга кудурети жетпесе, шарият деле анда аялга буйрат. Сиз өзүн багыш керек. Бирок мүмкүн болсо тамак аш менен жасап саттырганга, анан кийин кийим кечек тиккенге, ушу эркектер менен аралашпаган азыр швейный немелер чыккан. Ушундайларга жакшы да. Эгерде азыр эркектер менен чогуу аралашып, сапарга барып, намахрамдар менен сааттан кечке иштеп, кечке чейин келип, ал тамашалап тийишет, бул да мындай болот. Бирөөнүн тою, бирөөнүн да вечеринкасы да, бирөөнүн туулган күнү, майда чүйдө, бул тууган жакшыга алып барбайт да. Анан кечээ тиги күйөөсү ооруп аткан болсо, өңүлгөндүн үстүнө gömгөн кылып, ал кыжалат болуп отурса, ким менен сүйлөшүп атат, каяктан болуп атат депчи. Ошон үчүн ушундай аялдарга, ушундай кыздарга мен айтаар элем, Алла Таалам иншалла кудуреттүү, Алла Таалам гайраттуу, макулбу? Ошон үчүн сиз иншалла биз таквалык менен кесипти караңыз, Аллахым ошого береке берет. Эгерде балаңыз чоңоюп калса, агаңыз, иниңиз, тайкеңиз болсо, чогуу иштесе мейли. Макул, анан намахрам, бул махрамсыз эле намахрамдар менен иш кылган, бул жакшылыкка алып барбайт. Үйдө жакшынакай нерселерди жасап туруп эле мейли, күйөөңүз аркылуу телефонду күйөөңүз көрүп коюңуз, ошо сата берсин, ала берсин. Азыр, тим более азыр кандай бир буюмду алып сатуу өтө жеңил болуп калды. Телефондор менен эле баардык иш бүтүп атпайбы? Кандай болбосун, намахрамдар менен аралашпаганга аракет кылыңыз. Аялдар боюнан алдырганда себеп менен жана азыркы заман менен күйгүздүрүп жатабыз ооруларды. Ошол убакта аялдар канча күнгө чейин намаз окубайбыз же окуй беребизби? Bir айга чейин дары колдонуп жатабыз. Ушул кандай болот?
Аялдардын маселесинде мындай, эми этектер келип калганда бизде Ханафи мазхабта азы 3 күн, көбү 10 күн. Эгерде таптакыр эле келбей калса эчтеке эмес, окуп кете бересиң. Эгерде ошо таптакыр эле айыз келбесе окуй берет, болду. Эгерде 10 күндөн көбүрөөк келе турган болсо, анда дагы болду, 10 күн айыз болуп эсептелет да, андан кийинкисине кусул кылат, кийинкилерин даарат менен ар бир намаздан кийин окуп кете берет. Жаныбыз чыккандан кийин жаныбыз чыккандан кийин эмне болобуз? Гөргө киргенде кандай болот? 5 тозокко сразу бөлүнөбүзбү? 3 суроо гана берилеби же акыбалыбыз кандай болот? Намазга көрдөн жооп беребизби? Кичинекей кыямат бар, чоң кыямат бар. Ман мата фақад қама қиямату. Қиямат қиямату. Ким өлсө, ага кыямат кайым болду дейт. Ким эле өлсө, ага кичинекей кыямат башталды. Чоң кыямат бардыгы талкалангандан кийин, анан Алла Таала бардыгын тирилткенден кийин болот. Макулбу? Албетте, жаныбыз чыккандан кийин эмне болорубуз Алла Таала өзү билет. Бирок кандайдыр бир деңгээлде инсанда калат. Угуп алыңыз жакшы. Себеп кабырга барганда жан салынып атпайбы? Ал жерде сурак алынып атат. Жалпысынан эле сурак болот а жерде. Жалпысынан. Робуң ким? Динин кайсы? Пайгамбарың. Ол ошол жалпысынан жооп бере алат. Бу дүйнөдө жашаганына жараша, жаттап алганына жараша эмес, жашаганына жараша жооп берет. Буну билип коюңуз. Жаттап алганына жараша эмес, жашаганына жараша жооп берет. А эми кыямат күнү болсо, аны кенен ар бирине анан кийин сурак башталат. Аялдардын айыз 10 күндөн ашса, ооруну себебинен келген кан болуп, намаз окулат делет го. Ал эми климакс учурунда кан 1 айга дээри келет. Ошол учурда кандай болбосун? 10 күндөн кийинкисинин бардыгын намаз окулат. Биздики алар өздөрүнүн адатын билет, ай сайын боло турганын, андай келет. Намазды бузуп алган учурдагы кечирим саждасы тууралуу айтып бересизби? Фарызды ылдый алдын аркага жылдырып койгондо, важиптер таштап койгондо жаңылыш саждасы болот. Кечинде жолдошум келет ошол так. Бул башка экен. Талакты телефон менен айтса түшөбү же өзүнүн оозунан угуш керекпи? Ажырашканыма 14 жыл болду. Телефон менен айткан. Же өзүнү жолугуп талак алайынбы? Жо жетиштүү. Телефон менен айтса жетиштүү. Даже телефон менен айтпай деле, жазып койсо деле, жазбай деле, өзүнүн бирөөгө айтып койсо деле талак түшө берет. Талак туугандар ушундай этиятташ керек. Анын кулагына кабар берүү, анан кийин укса, анан түшөт деген маселе эмес. Укпаса деле талак түшө берет. Эгерде бул күйөөсү айткан болсо, мисалы отурат эле, бир 2 киши менен отурат эле, мен аялыма талак бердим десе, болду, түштү ал. Ал аялы укпайбы, мен уккан жокмун. Андай жок ал нерсе. Өтө этиятташ керек. Так, Аллахумма салли аля Мухаммад. Манзил окуп дуа кылса, Аллахумма барик аля Мухаммад ва аля али баракта аля Ибрахим 100 жолу окуса, таалим болор алдында уйку келбейт деген тууралуу. Бул эми алымдардын тажрыйбасы болушу мүмкүн, салаваттын берекеси. Бирок пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдан мындай хадистер жок да. Азанды күтпөй намаз окуй беребизби? Телефондогу убакыт менен. Жок туугандар. Азанды күтүш керек. Азан бул сүннөт. Шиарил ислам. Исламдын чоң бир белгиси болуп эсептелет. Азанды уккандан кийин сүннөттү. Андан кийин намаз окуш керек. Албетте бул кимдирге? Азыр самолет учат. Рейс бар саат 1:30 рейс. Бирде намаз окуп, убакыт келген окуп. Же болсо 1:30 азыр заседание башталат өкмөттүн. Намаз окуйм деген саат убактысы келген, бирде намаз окуп кире берсин дейбиз. Буларгачы дайым эле мындай боло бербейт да. Ата азандан кийин намаз болуш керек. Кээ бир учурларда, ошондой болуп калган учурларда мисалы
убакыт кирери менен намаз окусаңыз албетте кабыл, азанды сөөгүнөн махрум болот. Даратта масынын ролу жөнүндө масыга мас тартыш бул ахли сүннат ва жамааттын аламатынан болот. Масыга тартсаңыз албетте биринчи даратта ошо толук алгандан кийин анан масы келет. Мусапырга 3 күн 3 түнгө чейин тартып жүрсө болот. Мусапыр эмес үйдөгүлөргө, мукимдерге 1 күн бүтүндө. Намаз окуп жатып сөздөрдү унутуп калса же рекеттен жаңылса кандай болот? Сөзү кандай унутуп калды? Мисалы, эмнени унутуп калды? Субханака Аллахумманы унутуп калдыбы? Же амин деп айтканды унутуп калдыбы? Же Фатиханы унутуп калдыбы? Эмнени унутуп калды? Аны карашыбыз керек да. Эгерде Фатиханы унутуп калса, аны кайра баштан окусун. Эгерде Субханака же рүкүдө Субхана Раббил Азим деп унутуп калган болсо, ал эчтеке эмес, ал сүннөт эле. Ага жаңылыш саждасы болбойт. Аттахиятты айтканды унутуп кала турган болсо, анда жаңылыш саждасы бар. Мындай да намазда кейбір өкүмдөр фарыз, кейбирлери важип, кейбирлери сүннөт. Фарыз калып кетсе намаз болбойт. Важип калып кетсе анда сажда жаңылыш саждасы менен толуктанат. Сүннөт калып кетсе жаңылыш саждасы кылынбайт. Кемчиликтүү ойлор калып кетет. Жумушта шефтин уруксаты жок, мисалы бир печенье жесек канчалык күнөө дейт. Уруксаты жок, шефтин уруксаты. Арам да, арамдын кичинекей чоңу баары бирдей. Бир тамчы зара менен 1 литр экөөнүн айырмасы жок. Макулбу? Ошондой бир чака сүткө бир тамчы зараны кошуп койсоң, арам болгондой эле, буда да ошондой. Уруксаты менен жеңиз. Менин байкемден 15 кою бар. Аны чабан кайтарат. 15 кой 3кө бөлүнөт. 5 өзүмө, 5 тоютта дейби, 3 чабанга кайтаргандын акысы ошол. 15 койго зекет берилет. Жок, койго зекет 40ка чейин берилбейт. 40 кой болгондо анан 1 кой берилет. Биз фарыз орозодон кийин 6 күн соо чоң деп орозо кармайбыз. Ошол эле 6 күндүк орозо менен карыз орозобуздан дагы кутулабызбы? Кутулабыз деп укканбыз. Ошол болобу? Жок, болбойт. Мындай да, нафилге фарыз аралашпайт. Нафилге фарыз кирбейт, фарызга нафил кирбейт. Нафилге нафил кирип кете берет. Бирок фарызга кирбейт. Ошол 6 күн сиз ниет кылганда нафил Шаввалдын 6 күн деп ниет кылгансыз. Карыз деп ниет кылган эмес, ошондуктан ал кирбейт. Карызга азамынаке мүмкүнчүлүк болуп атат. Ноябрь, декабрь, январь кимдин карызы болсо, орозолорун кармап берип койсун. Бул азыр күн кыска. Кусул бузулуп, ошондо 6 күндү фарз деп ниет кылса болобу? Болот. Бирок Шаввалдын фазилети берилбейт. Нафилге кирбейт да. Эгерде ошол өзү бул Шаввалдын ошо 6 фазилетин кээ бир мухаддисиндер заиф деп айтат. Кандай болбосун да? Өзү кимдин карызы болсо, нафил кармабаш керек. Кимдин мойнунда карыз орозосу болсо, нафил кармаганга уруксат эмес. Ал биринчи карызын кутулсун. Ошондой эле кимдин мойнунда фарыз намаз каза боло турган болсо, ал нафилдерди токтотуп, ошонун ордуна казан окусун. Кусул бузулуп, түнү кусул албай, уктап, багымдатка жетишпей баратсаң, даарат алып, кайра таяммум кылып, багымдатты окуса болобу? Жок, мындай. Күн чыга берсин. Бирок сиз кусулсуз окуй албайсыз. Макулбу? Мисалы мындай да, могу жерде суу чыгып атат, очередте 100 киши. Шамдын убактысы өтүп баратат. Же асырдын убактысы өтүп барат. Кандай болобосун? Суу агып атат. Өтсө өтө берсин. Макулбу? Ошо өтүп кетип калбасын деп таяммум менен намаз окуганга шарият уруксат бербейт. Единственный жаназада уруксат бар. Эмне үчүн? Жаназа окугандан кийин кайтара келбейт да алчы. Ошого эгерде даарат алып барып келе турган болсом, жаназа окулуп бүтүп калат. Азыр дааратым жок. Не кылам? Таяммум кылам. Таяммум кылып туруп, жаназа намазды окуп коем да. Айт намазындай да. Түшүнүктүүбү? Вот ошон үчүн. Мындан 5 вакыт намазда эгерде суу бар болсо, бирок очередь көп. Намаз убактысы өтүп баратат. Өтө берсин намаз убактысы. Каза боло берсин. Бирок сиз ошодо даратты суу менен аласыз да, анан окуйсуз.
А мынанда гусулда дагы кудум ушундай. Канчада намаз? 25-теби? Мен жолдошумду жаакка чапкам. Себеби ал да мени чапкан. Ал мас болчу. Андан бери канча жыл болду? Ошондон бери жолдошум айтып кек сактап келет. Мен көп жолу кечирим сурадым. Кечирбей сактап келет. Мени кечирбей келет. Мен кантем? Субханалла. Биринчи жолу ушуну. Андай кылбаңыз да. Хоть мас болсо дагы күйөөңүз. Мас болсо дагы балдардын атасы. Жакаласа болот, түртсө болот, жаса неме кылып, жаакка чапкан болбойт. Эми көңүлүн тапсаңар, эми өзүңөр тап калат, кечирим сурап, кызматын кылып, Алла Таала жеңил кылсын. Баламдын сол колу жакшы иштебейт. Дарат алганда авратын жууя албайт. Оң колу менен жууса күнөө болбойбу? Күнөө болбойт. Кимдин мисалы карап туруңуздар, дарат ошондой азыркындай учурларда оң колу менен истинжа кылса боло берет. Эгерде сол колу ушуну ооруп аткан болсо, макулбу? Ошондой эле тамак жегенде оң колу менен жей албайт. Өзү тамакты оң колу менен жеш керек. Сууну оң колу менен ич керек. Садаканы оң колу менен бериш керек. Садаканы кандай? Эми карап туруп, эгерде суу ичкенге, тамак ичкенге оң колу иштебесе, анда сол колго шарият уруксат берет. Эчтеке эмес. Өзү ооруйт. Ден соолугун берсин, дуа кылып коюңуз. Алла Таалам шифа берсин. Жакшы болуп кетсин. Сурайын, так. Устаз, сизден суранайын. Жоолук намаз боюнча кыскача айта кетсеңиз. Жоолук салынбаса эмне болот, намаз окубаса эмне болот? Кичине катуу айтып коюңуз. Күнөөкөр болот да, эмне болмогон? Намаздын күнөөсү чоңураак. Жоолукту кичинерээк, бир экөө тең таамай койсо күнөөкөр болот, арам болот. Устаз, жакында менин кичинекей 3 айлык балам дүйнөдөн өтүп кетти. Менин жүрөгүмдө жеңилдете турган анын ахиретине жана азыркы жашоону тууралуу айтып бергениңизде жакшы болот эле. Алла Таалам рахматын алсын. Жаш балдар балагатка чейинки өтүп кеткендер, Кудай кааласа, Алла субханаху ва таала кыямат күнү аларга шапааттын укугун берет. Алар ата-энесине шапаат кылат. Этегин кармап айтат. Күнөөкөр болсо, дозокко кетип атса, я Алла, мени да ушулар менен кошо күйгүз. Же болбосо ата-энемди бейишке киргиз депчи. Иншалла ата-энесин бейишке тартып келет. Бирок имам Ахмад ибн Хамбалда бир риваят келет да, бир бала мейли бир күн жашады, өтүп кетти, 2 күн жашады, өтүп кетти. Ошолор деле ошондой. Бирок бир шарты менен ат коюлса, эгер ат коюлбай эле көмүлүп калса, анда эртеге шафаат болбойт ага дейт. Ошон үчүн төрөлгөн балага ат коюлуш керек. Үн чыгарды, бу дүйнөгө келди, үн чыгарды, болду. Ага ат коюлат. Макулбу? Эгер өтүп кеткен болсо, кадимкидей гусул кылынат, кепинделет, жаназа окулунат. Анан жакшынакай кылып коюлат. Эгерде өлүк төрөлүп калса, эненин ичинен эле өлүк чыгып калса, ага ат коюлбайт. Ага гусул кылынбайт. Ага жаназа окулбайт. Жөн эле чүпүрөк ороп эле алып барып эле коюп коет. Ана жет төрөлүп калчу. 9 айда төрөлгөн болсо. Канча болсо деле. Эненин ичинен чыкканда ыйлап чыкса, болду. Үн чыктыбы? Анан өлүп калды. Хоть 10 секундтан кийин, 5 секундтан кийин, бирок үн чыгарды замат эле өлүп калды. Болду. Ал бу дүйнөгө келди, үн чыгарды деген сөз да. Хоть 1 секундда жашады. Ага ат коюлат. Макулбу? Ага жакында гусул берилет, кепинделет, жаназа окулунат. А болбосо жөн эле коюлат. Субхана раббика